Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жалпы ушу биздин Кадамжай Медиа YouTube каналыбыздын катталуучулары! Мен азыр касиеттүү Кадамжай шаарынын өзүндө турамын, райондо. Бул жагынан түз Айдаркен, Баткен тараптан келесиздер. Ушул жерге келип туруп, бул жерден оңго бурулсаңыздар, бул жагында болсо военкомат, ошондой эле больница, ошол тарапка карап кетесиздер. Ушул жерде, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жакшы жаңылык: жакшы сонун кийимдер дүкөнү ачылыптыр. Ал жака келиш үчүн сиздер ушул жерден түз келесиздер дагы, мына ушул тепкичтен түшөсүздөр. Тепкичтен түшүп туруп, тепкичтен түшүп, түз баса берсеңиздер, мына мен азыр басып баратам, подземка бар. Подземканын оң жагы дагы, сол жагы дагы дүкөндөр ачылган. Ушул жердин подземкадан нар жакка өтүп кетесиздер. А бул жерде болсо, нар жактан бери келгенде, бул жагынан келгенде, азыр сиздерге көргөзөмүн, мына бул жактан келгенде солго бурулсаңыздар, солго эң жакшы кийимдер дүкөнү ачылган. Мына өзү дагы сонун кылып ачкан. Буюрса, бул дагы экинчи этажы дагы жакшы болуп, имараттар оңдолуп курулат. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн ушундай жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Биздин жарыялар бир гана YouTube менен чектелип калбай, бардык сайттардан чыгарып беребиз. Ал эми бул жагында болсо, мына баннер тагылган, «Мужская одежда» дейт. Бул жерде жалаң мужская одежда, ошондо жалаң мужской кийимдер экен. Мына бисмилля рахмани рахим деп биз кирип көргөзөбүз ичиндеги. Мына өзү кичинекей болсо дагы, бул жерде, сиздер ойлобоңуздар Кадамжай шаарында баардык нерсе кымбат деп, наоборот, бул жерде кийимдер чындыгында арзан экен, урматтуу көрүүчүлөр. Мына бул жагында болсо классикалар, жеңи узун, жеңи кыска, жаз, жай келатат, жазгы кийимдер, жайкы кийимдер, мына футболкалар, бул жагында болсо ремендер. Бул жагынан дагы айлантырып көргөзөбүз, көйнөктөр. Бул жагында болсо кыз келиндерибизге дагы керектелүүчү буюмдар, мына косметикалар, шампуньдар, кыскасы, бүт баары бар экен. Дагы көптөгөн ассортименттер бул жерге келет деп атат. Мына бул жагында болсо ароматтар, духилер. Духилер болсо бул жерде 700 сомдон башталып, 1500, 2000, 2500 сомго чейин. Келип тандап, жытына карап, өзүңүздөргө жаккан жытты тандап ала бересиздер. Бул жагында дагы мынакей дезодоранттар, колтукка сепмей дезодоранттар, ошондой эле кол сааттар, мына ошол. Бул жагында болсо кийимдер. Мына кийимдердин баалары ошондо канча сомдон башталат? Кийимдердин баалары 500 сомдон башталып, 1500 сомго чейин экен. Мына кийимдердин, шымдардын, негизи эле кийимдердин баалары мына. Сапаттуулугуна карап, цветине карап, өзүңүздөргө жаккан цветине карап тандап алып кете бересиздер. Мына сөзсүз келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз. Буюрса, дагы жакшы жакшы жаңы кийимдер сиздерди күтөт. Экинчи этажы дагы насип кылса ачылам деген ойлор, пландар болуп жатат. Буюрса, экинчи этажы дагы ачылса, өзүнчө бир башкача буюмдар келип сатылат. Ошондуктан жакшы баары буюрса. Ал экинчи этажды дагы тартып сиздерге көргөзөбүз. Мына ушундай шаарыбыздагы аз болсо дагы жакшы иштерди тартып чыгарыш биздин азыр милдет болуп калды, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондуктан биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Ошондой эле ушул дүкөн ачып иштеткен карындашыбызга дагы ийгилик каалап, лайк басып, жакшы комментарий, ой пикирди калтырыңыздар.